Апалардын таасиринен таалим алып, алардын эне деген ыйык статусуна токтолгон апам көрсөтүүсү эфирде. Кызматта мен Гүлшайыр Талантбек кыз болмокчумун. Алдыдагы мүнөттөрдө биз менен болуңуздар. Бүгүн мен өзгөчө коногум бар. Сөз багып, кептен кадырына жете билген инсан. Кыргыз-казак элинин өнөр адамдарынын алдыңкы сабында жүргөн Саламат Садыков эжеке болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Ошко куш келипсиз. Кушубак болуңуздар. Сизди ошко келишиңизди угарыбыз менен эле дароо эле ошол апаңыз жөнүндө кеп салып, апаңыз жөнүндө сүйлөшүп калууну туура көрдүк. Айнан айын десе чоң рахмат. Энелер бизге ошол бир көз ирмегенче Кудай Тааладан берилген керемет жарык дүйнөгө өзүнүн кандай десем болот, бул эне деген дүйнө али ачылып жазыла элек деп да ойлоп кетем кээде. Себеби өзүбүз эне болгондо анча баа бербейирээк өмүр сүрөт экенбиз. Ал эми балдарыңдын балдарын көрүп баштаганда ошондо баягы өзүңдүн жаш кезектеги мындай айтканда жубай болгонуң бала бул жүрөктүн астында түйүндүк пайда болгону ушунун баардыгын мисалы кыздарың аркылуу өзүң кошо дем алып, өзүң кошо толгонуп, өзүң кошо түйшүк тартат экенсиң. Мен чындыгында эненин кадырын ошо кече кийин кыздарым балалуу болуп баштаганда даана билип баштадым да. Анткени мен энеден биринчиден эрте калдым. Эненин мээримин көрө албадым. Себеби энем байкуш бир ата бир эненин колунда өскөн балдар мээримге бөлөнсө керек. Меники 2.5 жашымда атам каза болуп калып, анан башка кишинин көзүн караган турмушту аны ар бир киши башынан кечирген адам билет. Ооба, мен кийинки өгөй атам жаман киши болду деп айта албайм. Бирок баары бир ал киши менин өзүмдүн атам эмес эле да. Ошондуктан бекен дайым менде бир ой коштоп келет. Энем элестетип турсам мени өзгөчө жалбарып, өзгөчө эркелеткен күндү эсимде жок да. Албетте мен курсагым ток жүрдүм берки кийинки төрөлгөн энелеш бир туугандарым менен. Албетте менин үстүм бүтүн болду. Бирок бир суроо менин жүрөгүмдө дайым эртелик кеч коштойт. Элестетким келет, качан энем кайсы сулуу ширин сөздү айтып мени эркелетти деп. Анткени мен азыр неберелеримди катуу жакшы көрөм да. Ошол мезгилде өзүңө суроого такалат экенсиң. Мисалы мени өзүмдүн кыздарымды да өтө катуу эркелетип чоңойттум. Мармеладым, шоколадым деп коет элем. Бирок тилекке каршы менин эсимде жок, менин энемдин өзгөчөлөнтүп мени ширин сөздөрдү айтып эркелеткени. Ошону түйүнүн кайра жообун өзүм тапкансып калам. Бечара энем жаш кезинде өзүнүн биринчи жолдошунан калып калып, башка айылга, башка элге барды. Бул аял кишинин тагдыры татаал болот экен. Ал элге сиңгенче түйшөлүп жүргөндөр кайдан билем. Анан менден кийин эле энелеш 3 кызды тууп, бир уул, мына 4 баланы тапты. Алардын түйшүгү өзүнчө турабы? Анан ошол ошолордун кашкабагынын ортосунан арткан илебинде мен аман эсен жүрдүм окшойт да. Ошондуктан албетте, бирок менин көз алдымда энем эң сулуу аял боюнча калды. Эң акылдуу аял боюнча калды. Менин энем ушунчалык чачы дагы мындай көзгө көрүнүктүү, кайраттуу кош өрүм чачын дайыма мындай бул жерине эметип эметип коет эле. Жоолуктун үстүнөн мындай чачын байлап коет эле да. Ошондой чачты мен кийин көрө элекмин. Анан кийин дайыма күлүп шайыр макалдатып сүйлөгөн аял эле. Ар бир сөзүндө менин энемдин кийин көпкө чейин мындай бир кулагымда жалаң ошол макалдар калып калып коштоп жаңырып жүрүп келет да азырга чейин. Энем айтат эле дайыма жаман кишиге эш тартсаң жаакка беш тартат. Жаманга теңелбе. Жаман кишиге ооба сен жакшысың, сенден көрө эшикте ит жакшы деп кой. Ушунчалык макалды көп сүйлөгөн киши эле. Анан кийинчерээк деле энемди тааныгандар мага көп айтып жүрдү. Ой, Мария күлгөндө айылдын баш аягына жетет эле. Шаңкылдаган ачык шайыр аял эле деп айтышат. Мына ошондой мүнөздөрү менен калды көз алдымда. Энем анан ашкере сулуу аял эле, мен ал кишини тарткан эмесмин. Менин чоң кызым, Кундуз деген кызым бактылуу мүнөттөрүндө болот го бир адам бир. Өзүн унутуп коюп мындай күлүп жайнап анан өзүнө карап бир мындай азыркы заманбап ухоженный аялдар болуп калбадыкпы азыр? Ошо өзүнө кээде күйөөсүнүн жанында жаркырап бир жакшылыктарда макияждарын жакшынакай жасап сулуу таранып кийинип жадырап жайнап кеткенде энемди көргөнсүп кетем.
Ошо кундуз кызым энеме окшошуп кетет. Анан айтам, "Ий, апамдын куюлушкан мурундары, карагаттай көздөрү сенде бар кызым" деп. Ошентип коём. Ошондой сылуу киши эле менин энем. Азыр эми баягы сиздин мындай сөзмөөр экениңизди байкайбыз, билебиз, билип жүрөбүз. Анан апаңыздын ушул таасири апаңыздан калган окшойт да. Ооба. Толук эле апамдан калган деп айта алам. Себеби апамдын дагы бир өзгөчөлүгү абдан кайраттуу, абдан тиричиликке пышык аял эле, курсагы чендейип алып талада помидорлор айдалган бир азыр ойлосом ошондой чарбачылык кылса керек го. Анан эшигибиздин алдында эле шалы фазендабыз болор эле. Ушу шалы отойт элек, күрүч жанагы оп майда кылып күрүчтүн данын кандай алганын көрүп калдым балалыгымда. Өрүк жыйнайт элек мисалы, өрүктү адырга алып барып ташка, майда таштарга себеттей кылып жана квадрат кылып андайды балалыгымда эле көрдүм. Кийин көрө элекмин. Анан өрүктөрдү ушунчалык бир жанагы сайманы кооз сайгандай кылып тизип чыгат элек. Мына ошондой учурларда энем анан кечинде казанга ал биздин балалык кезгилде жалаң очок анан кара казан турат эле да. Кара казандын боорунда жылдыздар жылырап күйсө сүйүнөт элек. Ошол жерден анан кийин парс-парс дегизип жүгөрүлөрдү бышырып отко. Анан тамак бышырып ошо кечки тамактан кийин анан эним дайыма эсимде калганы мени чырактын түбүнө отургузуп туруп анан сен үнүңдү чыгарып окуу деп ошол биздин бала кезибизде калың-калың китептер турат эле жанагы Эр төштүк, Курманбек, Семетей Сейтектер ошол эпостор, дастандар көп болор эле. Анан ошолорду мен кадимкидей шерденип апам мага ишеним көрсөткөнүн билет элем да баягы. Сен радиодогу диктордай үнүң жакшы окуу деп көрсөшү менин калыптанышыма ошондой эле апам баягы шык берген экен да. Анан андан сырткары апам кээде бир шаңк эткизип ырдап коет эле. Ошо эшиктин алдында туруп бир эсимде бар, мындай сөрү деп коебузбу, ошонун үстүндө отуруп кечинде анан кийин алымканды созгон эсимде. Ошондой тилеги арманы орундалбай калгандай бир учурда сүйлөп да айтты ошондо. Буяктан мына Ошмады Алай Гүлчөнү көп сүйлөйт эле. Ошо төркүн ушул жактан эле да. Анан ошо айта берер эле да. Ошо биздин бала кезде көрсө ушу турган Ош менен Баткендин арасы бир айланайын бир мекеге барып келгендей узак түшүнүктө кабыл алат элек. Анан апам деле арман кылганда ошентип сүйлөйт эле да. Атаган атай, жакын жерде турмушка чыксам бир туугандарым издеп келбейт беле, мени издеп эч ким келбейт деп ошентип арманын айтар эле. Бала болсом да баягы угуп калат элем да. Анан ошонусу андай энем анан ашкан дагы бир өзгөчө касиети абдан саймачы аял эле. Бычып баарын тигип коет эле мына. Ошол жөнөкөй көйнөктөн баштап сырткы пальтодон бери тиккенин көрдүм мен. Тондон бери айылга аты чыккан чебер болчу. Аны эмнеден билдик? Апам ошо мен 9-га чыгып чыга электе 27 сентябрь күнү каза болду төрөттөн. Ошол врачтардын убагында келбегенинен мындай айтканда кровотечение болуп көрсө баланын тону түшпөй калыптыр. Убагында врачтардын көмөгү көрсөтүлбөй калып жөн эле жазыксыз жерден мен апам көз алдымда дүйнө салды да. Ошондо анан кийин эртеси карасак жерге берип келгенден кийин түйүн-түйүн чоң-чоң түйүнчөк толо, курактары өзүнчө, бычып койгон бычымдары өзүнчө, түйгөн торлору өзүнчө, кеште саймалары тим эле жайнап көпкө чейин турду үйүбүздө. Анан эле бир атабыз эми эркек киши экен, башка бир аялды жетелеп келди өзүнүн туугандарына кетсин. Бул сенин өзүң кызың эмес турбайбы деп эле. Баягы бир туугандарымдан энелеш болсо дагы балалыгым өткөн үйдөн ыйлаган боюнча мен кеттим. Баягы түйүндөрдү биринчи өрттөдү эшик алып чыгып. Мен көрүп турам, бирок мен баламын да, айта албайм да. Азыр ичим ачыша берет да, ошолорго тийбей эле койсо балким биз бирден өзүбүзгө жыттап алып калмакпыз. Биз балабыз, менден башкалар да кичүү эле да. Ошо түйүндөрдү кадимкидей эшик алып чыгып туруп өрттөгөн да ошондочу. Ошо ичим күйүп калат. Баары бир маегиңизде жүрөт да. Апам ушундай толготуп кыйналып турганда ошону көрүп бир жардам бере албаганы аябай жаман учур болду депчи. Ой эми анын баарын айтып отурсам ыйлай атасыңар да меничи. Эне жөнүндө эстегенде ыйлай албай кое албайсың. Энеке менеке менеке дүйнөдө табыл. Ооба менин көз алдымда кетти энемчи. Үйдө эч ким жок эле. Толгоо тартып баштаган экен көрсө. Анан жаны кыйналып көзү аңтарылып баратат. Бала башым менен билип атам да адам өлүп атат деп эле түшүнүп аттым мен. Аябай кудайга үнү жетип бакырып жер үйдөбүз ортосунда устун бар эле үйүбүздүн. Ошол устунду кармап
Şıksere bakır vattı canı kıynalıp. Anam bala törülüp kaldı. Bala törülüp kalganda ne kılar bilmeyim de men bayağı kan jayılıp ketti şundayına. Anan üçünsü mere beşer apam neme dep kaldı. Kaçı tap kel, balan kindigin kez tüyüp. Baylağa degende kıldı anan. Ангычан аркы кошуна корууга жүгүрүп бардым. Чоң эне жүрүңүз, жардам бериңиз. Апам төрөп кыйналып атат десем, салтыбыздын караңгылыгы экен. Ушул кадимки атактуу агабыз Мамат Айбалаев Марипович агабыздын энеси бизге кошуна эле. Мына чарбагыбыз, биздин бакчабыз анан буякта ал кемпир отурат эле, Анипа деген чоң энебиз. Жакшынакай, кичинекей кемпир эле. Ал кемпир менен далай жолу мен сыйыр деп коёт бизде. Сыйыр оттотуп уйду алып чыгат элек. Арык жээк деп уй оттотот элек. Жакшы көргөн чоң энем болчу албетте. Анан жүгүрүп барып чоң энеме бакырып жибердим, чоң эне, апам кыйналып атат, төрөп койду, жардам бериңиз десем. Ошол учурда билбейм, кимиз өлгөн, жөн эле мындай спокойно жооп берип койду да. Жок, мен барбайм, төрөгөн аялдын үстүндө көгү бар аял кирбейт деди. Ушул сөз эсимде калды. Анан ошентип ошо чоң эне барып деле койсо болот эле, кийин ойлосомчу. Аны жөлөп таяп эшикке алып чыгыш керек экен. Көрсө баланын тону түшпөй калганда ал аялды жөн эле бакырып өкүрүп ызы чуу салса элет, мындай эшикке жетелеп түшүп калмак экен. Ошону да кылбай баягы жайында отургам эстесүн. Анан иши кылса баланы апам айтып тургандай кылып мен кесип немесин байлап киндигин ошентип турдум. Бир убакта анан жанагы өгөй атам чынын айтканда өтө ичкиликти көп ичкен киши эле. Бир чети менин ошо капамын да ошол кишинин кызыл таягынын күчүн көтөрө албай жүрүп ошондой акыбалда төрөдүбү. Эптеп бирөөнүн мотоциклин таап келди окшойт, жанагындай баягында челеги бар люлька деп коебу эмне, ошого салып анда дагы уже азыр ойлосом жарым өзүнүн эсин жоготкон экен. Күч менен сүйрөп чыкты үйдөн мындай мынтип эле буту жерге сүйрөлгөн боюнча күч менен алып барып отургузду, алып кетти. Самаркандек деген айылдык ооруканага алып кеткен экен. Көрсө түнү менен уктабай тыңшап жаттым. Бир убакта таңга маалып кайра эле бала болсом да түшүнүп жаттым, энемин сөөгүн алып келишти кайра таңга маалып. Бирок анан тиги атабыздан коркконуман унчукпай жатам. Ал бир эки кишилер менен сүйлөшүп атат, болду эми сөөгүн тиги үйгө алып кирип коелу, балдарга айтпайлы, эртең менен эме этебиз деп. Анан кыскасы ошол да, эртеси бул Баткендин дагы бир кызык салты бар, мындай адам сөөгүн сактабайт. Анан мен Таластын келини болдум. Таласта үчүнчү күнү чыгарабы, ушундай сактайт да, жакшы эле алыс жакын тууганды келгенче күтөт. Анан ушу турган мына маадыдан өзгөн тараптардан турат эле менин тайнелерим. Ошолар туугандар барганча көмсө алышты. Анан ошо тайнем Раматылык эсимде келип эле жер тырмап отуруп калды, ишти мени көрбөй эле. Кызым мүрзөсүн көрсөткүлө жок дегенде да анан мүрзөгө барып мүрзөнү кучактап тайне менен баягы көрөйүн деп мен келсем көргөзбөй турган эл экен. Мен 8-ден жаңы өткөн элем. 27 сентябрь апам каза болду. 28 сентябрда мен туулган күнүм. Мен 8-ге чыгып толуп атам да, көрдүңүзбү? Анан ошол 8 жашымда апам менен коштошуп кала бердим. Ушулар эсимде калды, энемди эстегенде. Мына азыр деле ушул мезгилдерде аял кыз келиндердин тагдыры сөз болгондо мен анык түшүнөм да, ошолордун тагдырын мен башыман өткөргөн кишимин. Ошол күндөн баштап мен биротоло томолой жетимдикти сездим, жалгыз калдым. Айтып атам го, кийин жана келген аялда биринчи эле мени сүйлөп аткан сөздү өзүм угуп койдум да. Ички үйдө алар отуруп сүйлөшүп атат, биз оозгу үйдө дализ деп коет эле, дализде өзүнөн өзү эле сөз угулду. Туура мен жөнүндө сүйлөп атканы шак деп жетти. Бул кыз өзүнүн туугандары барбы? Өзүнүн туугандарын алып барып бер, бул сенин кызың эмес турбайбы деди. Анан атам ошо өзүмдүн туугандарымды кандай тапты, азыркыдай телефон жок. Бир эки күндүн ичинде эле анан кийин өзүмдүн эки агайын, чоң аталарым, чоң энем келип баласыз экен ал кишилер, мени алып кетишти. Ошентип анан кийин өз туугандарыма, бирок өз тууган деген өз тууган экен. Ой айланайын, туугандан Кудайым айырбасын, тууган көп болсун. Туугандын кадырын мен билип өстүм. Өз тууганыма келгенде кадимкидей эркелеп жүрдүм. Мына Баткендин Кызыл жол деген айылынан болом. Ошо чоң атамдын колунда эне кызым деп эркелетип коет эле мени. Кезүүгө чыгат элек да айылда. Кезүү келгенде эмнегедир чоң атам мени жакшы көргөн окшойт го. Экөөбүз кезүүгө барып анан кара чайды өстү коюп, чай кайнатып, баягы үй айылдын турмушу ошондой го. Анан жакшынакай нандан алып отуруп, жүзүмдөн неметип мынтип ошон чай ичип анан эне кызым эмнени кийгиң келет, эмнени алгың келет десе эркелеп, мен баламын да баягы. Биздин заманда жакшы эле базарга ээрчитип барып бир жолу эсимден эч кетпейт. Чоң атам кана эне кызым эмнени кийесиң десе, анда илинип турган базарда бир балонный плащтар мода болгон 6 классымда.
Al çoğun adamın akçası az bir köp pişmeyim de men. Ana plastik yem deyip koyam. Özü yaş kesimden modun dese oldum da. Anan daha bir isimde kalganı ошол bir айлыбыздагы эле дүкөндө жалаң импорттор турат эле биздин мезгилде. Мындай айтканда сапаттуу продукция турат эле. Анан эмнеге кесең кене кызым десе, бир мынаундай сары жакшынакай түстөгү рубашка деп коёсуз жанагы көйнөк шым менен кийип тургандай. Ну, бирок женский жакшынакай нейлоновый рубашканы көрсөтүп, ушуну кийем деп көрсөттүм. Аны алып берди. Иши кылса, өз туугандарымдын колунда мен абдан кийин анан өзүмдүн мындай мен нурумду кыпчак деп коёп, кыпчактын ичкиликтин кызы экени катарында чоң ата чоң энелеримден эч кандай кагуу көрбөй жүрүп өстүм, Кудайга шүгүр. Байбото деген чоң атам жаткан жери жайлуу болсун. Ошол кишилердин да тарбия көрдүм. Мектепте айылымда Кызыл жол мектебинен окудум. Айтып атпайсыз, бала кезимде ажырадым деп, анан кийин турмушка чыктыңыз. Ошол учурда баягы балалуу болдуңуз, анан балалуу болгондо билесиң эненин кадырын деген сөз барбы? Анан ошол учурда канчалык өзгөрүлдү апаңыздын мындай анын кадыры канчалык билинди? Эми ошол эненин сенде албай калган мээримин толтуруш үчүн бекен же балким мен өзүмдүн тубаса ошо айтып коет го, бир эненин курсагында жатканда периштелер түкүрүп коет деп адамда бир жакшы касиет болсо. Балким энем менин ичинде жүргөнүмдү жакшы ойлонгондур. Бул олуттуу суроо да мына азыркы сурооңуз. Мына дүйнөнүн азыркы ак карасынын ортосунда мен ушундай түшүнүккө жеттим. Энелер турат. Жакшы аялдан жакшы бала, жакшы урпак калат. Энелер начар болсо, ошол жанагындай туура эмес өмүрдү каталыктар менен бир жолу эмес, бир нече жолу айланасына, коомуна, өзүнүн эле жеке жашоосуна бир жарыгын чачпай, бир көрпөндөй болуп келип кетип жаткан адамзаттын урпагында көрүп жатпайбызбы эми? Ушунун баардыгына ошол энелердин парасатына жараша болот деп ойлоймун. Энелердин ак сүтүнүн ошол эле мезгилде эненин ой жүгүртүүсү бийик болуш керек деп ойлоймун. Эненин ар бир сөзү оозубузда бир ушундай бир ширин, бир баталуу сөздөрдү айтып турушубуз керек экен. Мен жана сиз айткандай азыр балким ошол балалыгымдын бөксөлүгүн толтургум келеби? Мен сиз ишенесизби? Мен өзүмдүн кыздарыма дагы өздөрү баага ачылып, Кудайга шүгүр, эл катары жакшынакай, кочур бачар ошого карабай бир жылт эткен жакшылык, бир жылуулукту бөлүшөм мен дайыма. Өзүмдүн курбуларымдай көрөм мен. Кубанычымдын тим эле жакшы чай ичсем дагы ошолордун маңдайыма отургузуп алып ичем да. Мындай айтканда буяка сыпарага барамын. Эң жакшы шаарыбыздагы эми заман жакшы азыр. Неберелеримди кичинекей бала сынтпайм мен. Ошол кичине колума бир дурус бир каргач ичип койсо, мындай айтканда тыйын тыпыр таап калсам мен мындай бекиткен аял эмесмин мен. Ошону ошол күнү чакырып алам балдарымды. Ой, келгиле буяка деп кичинесинен мындай бир деңгээлди көрсөтүп азыр абдан доор заман гүлдөп турган учурда жашап атабыз. Менин заманым кайсы эле азыркы заман кайсы? Ошону бирге үндөшүп бир нотада азыр неберелерим менен дагы, кыздарым менен дагы мындай маңдай жарган сүйүнүчүмдүн баардыгын тең бөлүшүп турган учурум мен. Кыздарыңызга өзүңүзгө мындай баа берсеңиз, кыздарыңызга кандай эне болдуңуз? Кыздарыма кичинекей энени жакшы кийинтирдим, алды кылып кийинтирдим. Бул айтып кое турган маселе. Мен өзүмдүн замандаштарымдан көп көрдүм. Бар болсо да жоктой жашаган, катканын антурганын, бир арадан бери өтчап, жетери жетпес оокат менен күн кечирген адамдарды да көрөбүз да. Мен андай кылган жокмун. Мына жүзүм жарык кыздарымдын алдында казанды чоң кайнатып, дастарконум майлуу сүттүү болуп, өзүм кенен жүргөндү жакшы көрөм. Кенен чонон, жакшы адамдар менен жакшы отуруп, баарлашканды жакшы көргөн кишимин. Ойлойм, менде болгон жакшы нерсени кыздарым өздөрүнө сиңирди. Азыр мен жер карабайм, куда сөөк болобу, жолдош жөрө болобу, кичинесинен конок тосуп конду үйрөттүм кыздарыма. Мына менин төгөрөгүмдө Кудайга шүгүр Кыргызстандын эң мыкты ошондой төбөсү көккө көрүнүп турган адамдар менен жолдош жөрө күттүм. Жолдош жөрө жагынан да Кудай мага айтты да. Анан бирок ошол жолдош жөрөлөрүм, курбу курдаштарым азыр кыздарымдын жакшы жагын көп айтышат. Ай, кичинекейинен түрлөп дастаркон жасаганды билип өсүштү. Жанагы эми заманга жараша салаттардын, мындай айтканда Европанын да ашканасын жакшы билишет, өзүбүздүн улуттук ашканаларды да жакшы билишет. Эки кызым тең, мындай айтканда жакшы аял, жакшы деңгээлдеги кожойке боло алышты. Ойлойм, бул да болсо менин таасиримби, балким мен өзүм баскан турганым, үйдөн чыгып кайра эшиктен кирип атканда эненин ар бир касиети бала чакага мындай илебибиз таасир берет. Мен болбой элечи. Анан жөн эле
мындай жасалма жылтырап жүргөн жокмун мен. Мисалы, эми кече кийин кемелибизге келгенден кийин албетте азыр бул учурда мен тек гана оюм санам тынч, өзүм үчүн калгандай эс алып, көңүл бөлүп өзүмө түшүнүп жашап турган учурум, бирок мен азыр дагы баягы көрүнүп калган эне байкуш тез-тез кыздарыма кабатырланып турам. Мына ушу кече эле тиги буяктан жанагы черешня деп коесуңарбы? Алча жибердим мына. Мен кызарма ойлойм, үлгүлүү эле эне болдум деп ойлойм мына. Билбейм мен, кээ бирлер азыр мына алып барып карылардын үйүнө тапшырып коюп атат деп угуп атамын. Апасын же үйдө отурганда ашык көрүп аткандарды интернетке чыгарып коюп жатабыз. Бул эми жалпы бир кишинин эле уяты эмес, бул жалпы улуттун уяты бул. Бул улуттук трагедия деп айтам мен. Эгерде эне бала бири-бирине кадыр таппай калса, үйдө ата бала бири-бирине мындай тең ата боло албаса, жанагы ооз менен эле сүйлөбөш керек да, жана атага тең бала, атадан артык бала деп сүйлөсөк кыйын сүйлөйбүз биз. Ой, биз Манастын урпагыбыз дейбиз. Ал сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө, жашоодо азыр ушул жердегинин кадырын билишибиз керекпиз. Ошон үчүн ал бир эле менин энем эмес, бул Кудай Тааланын жазып койгону. Кимге канчалык өлчөмдө суу, ырыскы айтты, пендеси ошону көрүп кете берет экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, мен демек менин энемдин көрөр суусу ошончолук болсо керек эми. 27 жашында каза болду, 28 деп коет экен. Бирок ошол энем көрбөй калган жакшылыкты мени көрсүн деп, аумин деп койсо керек жараткан. Мен мисалы өзүңүз айткандай, албетте мен эмгек кылдым. Мен көп кыйынчылыктан суурулуп, көп кыйынчылык сыноолорго туруштук бердим. Анан кече кийин, анан эмгегимдин электен өтүп, жумурай журт кабылдагандан кийин баягы шыбыр күбүрлөр азая баштайт экен. Уятынан болсо да моюндашып, болсоң эле саламат бол дегендерди уктум. Бугузат экен Кудай. Себеби мен тынымсыз иштеп келатканымды көрүп турасыздар го. Менин даражамдагы, менин катарымдагы, менден улуураак эмгек сиңирген эл артисттери ачыгын айтыш керек, менчелик изденип иштешкен жок. Мындай ортозар, жылуу температурада жүрөт. Мен али кече мекенди даңазалап, элди Алатоонун касиетин чакырып, азыр ушул күнгө чейин чыгармачылыкта күйүмдө турган киши экенимди жакшы билесиздер. Ойлоймун, ошол адам мындай экен да, адам дүйнөгө келгенден кийин Алла Таала өзү айтат экен, мына пендем, сени ушул жарык дүйнөгө жаратып койдум. Ушул жарык дүйнөнүн ысык суугуна түтсөң, ушул жашоо менен алыша билсең, күрөшө билсең, ошонун жеңишине жетип, мүрөйүңдү ала бер дегендей пендеге жол берет экен. А кээде пендеси жалкоолонуп, же өзүбүз күрөшпөйт экенбиз, же өзүбүз бир даярга көнүп алат экенбиз. Дагы бир нерсени мен байкадым, мына сиз эненин төгөрөгүндө баары бар ошо. Үй бүлө, ата, бала бакыра, урпак бар. Биздин менталитетибизде эскилиги жеткен жактарыбыз бар. Биз бир бирибизди эле туткактап, мына жерге менчиктештирип, үйлүп байланып отуруп кандай жакшы көрөбүз. Бул энергетика деген нерсе бар экен да. Мисалы күнүгө эле ушу бирге отуруп эле беш бармак жеп же күнүгө эле палау жей бербейсиң да жашоодо. Адам түйшүк кылыш керек, кээде ачка да калыш керек. Өзүң мээнетиң менен сен күнүгө эле атаң менен энең таап берген сага оокат болбойт, туурабы? Ошондуктан мына балдар эрезеге жеткенде данышмандар айтат экен го, жетиге чыкканча балаңа кандай кара, 12ге чыкканча ошол билимге каныктыр, ишке аябай жүктөө дейт экен, мындай жумша. Баланы аябаш керек экен да. 12-15 жашка чейин аны мындай айткандай тирилике үйрөт деп атпайбы? Жумшап кал дейт экен. Ал эми 15 кийин ал сага тең болот. 15 жаштан бала эрезеге жетип, акыл эси бар жокко өзү өзүн аны тапканга ылайык болуп калат экен да. Ошондуктан мен ойлоймун, энени сөзсүз жаныңда берди мына канжыгаңга байлап алуу эмес, барында да жогунда дагы жанатып тапканыбызды тең бөлүшүп, аман эсендигин сурап, жакасын кирдетпей, эң болу көңүлүнө көлөкө түшүрбөй. Мына мен кече кыздарым бойго жетип, кыз бала бирөөнү билөсө экен бөлүнүп кетип, мындай адам өмүрдү бир этап менен өтөт экенбиз. Балды өзгөчө кыз тарбиялаган эне катары кыздарың бирөөгө бүлөө болуп кеткенде дагы өзүңдү дагы бир жалгыздыкты башыман кечирдим. Кыздар кетип калганда өз тиричилиги менен, өз казаны менен болуп калганда өксүп баштайт экенсиң. Ай, булар мени сурабай атат, булар мени унутуп койду деген учур болот экен да. Анан кадимкидей бир учурда ошентип таарынып жүрдүм. Анан кайра кийин ойлосом, апей деп баягы түйшүгүн көрөсүң да, бала төрөп атат, бала тарбиялап атат, ай мен жөн эле доомат кылып атат окшойм деп анан таарынгандарым да кетти. Азыр тескерисинче аларды аяп туура түшүнөм да.
Al emi yeni egirde sabırdı bolso, yeni saramjal bolso, yeni büyük parasattı bolso, kemtigiñdi toldurup tursa, joktan bar kılıp kazanıñdı kaynatıp tursa, anan ошо туган уруктун ортосунда анча мынчаны ширетип кечирип турса, аял киши да? Ал эми берки сиз коомдогу деп атасыз. Коом кыз алакасы деген аялдар деле көбөйүп кетти азыр. Арсаңдап, мындай айтканда этек жеңи бизди кымырынып, кынсынып жаап жүргөн аялдар эле илгери биз. Биз мусулмандын аялдары Орто Азиянын, анын ичинде кыргыздын аялдары, мен балалык кезимде көргөн аялдар, айылдагы аялдар дагы мындай жүргөнү, коргондон көрүнүп койгону, эшигине чыгып койгону Асанкасын кармаган байбичелерди көрбөсүн мен. Акмаралдай керилген. Мен азыр элесесем ошо байбичелерди эстей берем да. Кандай айылдагы аялдар шундай болуп калды экен деп. Турган эле турушу менен сулуулугун өзүнө мындай балага үлгү көрсөтүп турган энелерди көрбөстүк да биз. Азыр эми кечирип койсун мени. Кээ бир эжекелерибиз 70ге барганда баштарына парик кийип алышат. Анан өзүбүздүн улутка таандык эмес. Бир кызыктай болуп кечирип коюңуздар да. Ошондой мындай айтканда аял заты эне кыз бала мына туш тарабыбызга биз болбой эле жарык чачып атпайбыз ба? Мисалы эс акылы жайындагы кыздар өзүнүн эле энеси менен эмес, туш тарапта көчөгөйдө көргөн аял затынан үлгү алат, туурабы? Мына ошондуктан эненин коомдо орду опол тоодой, бирок ошол ойлогон ою, насааты, оозунда кеби, дилинде ниети, батасы ошого жооп берип жатабы? Азыр ал кичине бөксөрүп турган учур. Тайыздап кеттик азыр биз. Биз энелик касиетке да муктаж болбой калдык. Ар бирибиз жүргөн өзүнчө бир кудайга жетип калдык азыр. Кудай сымак эл коом түзүлдү да азыр. Мындай айтканда падыша өзү менен өзү жашап жатат. Вазирлери өзүнчө күйүлдөп жатат. Карапайым эл өзү менен өзү. Ушундай кызык заман болуп калды, чар жайыттык болуп калды. Мындай айтканда коомдо үлгү тута турган эч ким жок. Өлгөндө барып пайгамбарга теңешет, тирүүсүндө көрмөксөн болушат. Анан мен айтам, ай, тирүүлөрдү жарга түртүп, өлгөндөрдү тойлоп, бул эмне деген заман болду деп кээде жазып коем барагыма. Кимдир бирөөгө жакпай жаткандыр, бирок болгон чындыкты айланайын. Мен өзүм ойлоймун, эгерде жаштарга биз мына кече мен Сулайман тоого чыктым, ишенесиздерби? Эми бирөө уюштурган жок, мен капыстан чыктым, зыярат кылайын десем, алдартыбыздан өтүп аткан 7 жаш, 6 жаштагы балдар келип тек пыягыман өтүп чочуп, ой, сиз Ала Тоонурдаган, сиз ырчы эжекесиз, сүрөткө түшүп алайынчы дешип мына кадрларда турат, фейсбукка мен шашпай коем, көрөсүздөр. Эми мен эмне үчүн сүйүнөм? Ал мени тааныган, ал кыргызды таанып атпайбы? Мен аркылуу улуттун жүзүн таанып атпайбы? Демек тамырыбыз али тирүү экен, кыргыз элинин келечеги бар экен деп кече бир 7 жаштагы кыз мени күтүп туруп, можно с ней деп келип сүрөткө түшүп атат. Эми бул эмне деген рух? Демек ошол үй бүлөнүн тарбиясы да мыкты да. Алар үйлөрүндө туура санат багытка балдарды тарбиялап жатат деп ойлойм. Жанагы балага таасир берчү учурларда балким театрга алып барат, балким библиотека, китепканага алып барып атат. Жакшы мугалимдерден тарбия алып жатат балдарыбыз. Мен кечээ аябай неменин Сулайман тоого чыгып зыярат кылып бата дубаларымдан сырткары бала бакыра мындай кичинекей. Ошолордун суроо талабына мен татыктуу, мени алар тааныйт экен деп сүйүнүп калдым. Бул болсо азыр канча жаштар чыкты, аларды алаксытып аткан. Бул мен сыяктуу энесин, чоң энесин таанып атканы кыргызымдын көзү көкүрөгү ойго экен деп үмүтүм жанып турган учур. Анткен менен жакшы энелер бар кыргыз элинде. Айылдын ичинде акылмандарыбыз көп биздин. Абдан ушундай бир таза, пакиза энелер бар. Алар эшикке чыгып айтпайт да, мен жакшы элдин кызымын, мен жакшы журттун кызымын, менин казанымда таза тирчилик кылып атам деп алар айтпайт. Аларды издеген коом эмес азыр. Азыр ким беш маал көйнөгүн алмаштырып, ким жылтыраса эле ошону уркуяга да теңеп коюп жатабыз, ошону бүбүсү арага да теңей салабыз. Иши кылса эле масканы кийип алгандын баардыгы эле бизге аз жерден ошондой бир курман жандатка кыла коебуз да. Ал жагынан биз жасалмалыкка көбүрөөк ооп кеттик, себеби сырттан келген агымдар бар. Шоу деген бала пайда болду, шоу болуп эле жатып калдык. Албетте алда болуш керек заманбап агым, бирок биз өзүбүздүн нускабызды, өз рухубузду, өз тамырыбызды көктөтүп, аны унутпай турушубуз керек. Колдо барды кызганбай, ушул азыркы урпактарга көбүрөөк насааттап, мына сиз азыр эне жөнүндө айтып жатпайсызбы? Эне бар жер бир үйдүн эле бешиги эмес, мекендин бешиги термелип жатпайбы? Ошон үчүн эне деген бул ыйык, эне деген уютку.
Nağız asıl eneler jönündü. Ali yazılelik, özgöçü kırgız ayaldarı jönündü. Aytılelik. Kırgız ayaldarının götürgün jügü ayabay uğur. Kırgız ayaldarının uşunçalı kayrattığı jigerdüülügünü men kança jolu tangalıp, kança jolu bağı verip kelecek tam bana çet ülkülördü köp körüm. Özüngör kokşoğun uşunday bir Ali açılelik kızgaldaktay kızlarımız çet elde jüret. Jırgağandan ketken jok oşulur. Şunçalık bar biliminde alıp atat. Eptep kara jumuş bölök eldin tüyşügün anan kazanın juup jatabı emne kılıp atat. Men köp körüm. Anan oşo joktan izdep jürüp baktısın taap atat. Eger biz tört tarabıbızdan uşunday jana aytıp maktangandai toylordo uluu urpakpız деп озду толтургандай эл боло алган болсок ошонтип кыздарыбыз мына эне деп атасыз эне деген жерде кыз балдар бар го кыз балдарыбыз жүрбөйт эле го биздин кыз балдарыбыз а биздин аял заты өтө акыл парасаты бийик элден болобуз биз алар жөн жай эле көчөгө басып кете турган кыздар эмес жөн эле бирөөнү ээрчи бере турган кыздар эмес демек биздин коомдо мырзаларыбыз уулдарыбыз ушундай бир кайраттуу бекем анан ошол мезгилде дагы ошол илгерки мыкты аталар бир эле кишинин күрсүнүп койгонунан бүтүн айыл сестенип турчу экен. Бир эле киши бүтүн айылга насаатчы аталык камкор болгон экен мындай айтканда. Ай баланчанын үйү ачка калган жокпу деген да илгери. Азыр жаныңдагы эмне болуптур деп табачыл эл болуп калдык. Ошондуктан менин кааларым аялдардын кадырын коомдо дагы керектүү деңгээлде көтөрүшүбүз керекпиз. Чыныгы татыктуу асылдарыбызды айтышыбыз керекпиз. Чыныгы акылман акылгөй энелерибизди төргө алып чыгышыбыз керек. Жөн эле жанагы жаштарыбыз чыкса жарашат. Жаштарыбызда шоо 70-60-дагыларда шоо жылтырап калдык баарыбыз. Кытайдын жанагы арзан базардагы материалында окшоп калкылдап калдык мынтип. Андай болбошубуз керек. Мына телевидение, радиолордогу коомдук жайлардагы биздин руханий дүйнөдө жаркыраган sanat nasihat bulgun cirde, ır tögülgün, kuy tögülgün, konsert dep koyuyoruz bu tiyatr. Oş ocaklarda birinci gezekte oş ol. Özümüzdün gürün gövüstü, kasiyeti bizdi, turgan turpatı bizden mıktısın, naktasın gösterişimiz gerek de. Bana oş onda barıp durmadan giyin. Dağı kızları bizden cakşı suyu yer alıp bunday. Özlerini tatıktu, cakşı cigitlerdi candap, cakşı oçok, cakşı bülüğü kurulat, cakşı urpak tuğulat. Биз ушу Марьям апанын бейнесине токтолуп, сизди кандай ушу эне тарбиялаган, сиздин өзүңүздүн ушу эне болушуңузга аябай таасирленип отурдум азыр. Рахмат. Сиздин ушу убактыңызды бөлүп бизге келтиргениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик болсун, ден соолукта болуңуз. Рахмат кызым, аман бол өзүң дагы. Өсө турган кыз экенсиң. Ыйык тейманы алып чыгып турсуң эми. Мен өзүм көз жашым бала кезимде эле кургап калган эле. Бүгүн эми ыйлатып салдың, бирок эне үчүн ыйлашыбыз керек. Бирок бакыттын көз жашын көрүп жүрөлү. Силер ыйлабагыла. Талыкпас эмгеги өз өнөрү менен көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө айланган инсандын апасы жөнүндө дидарлаштык. Эгерде сиздер дагы менин апам жөнүндө айтып берем десеңиздер, бизге кайрылсаңыздар болот. 7-чи канал сиздердин кызматыңыздарда. Бүгүн мен кызматта Гүлшайыр Талантбек кызы болдум. Кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.